Экинчи ат Улам Кадыр экен. Азыр тору атты тарттык. Эми бул көк атты тарттым, маалыматын жеткирейин анда. Видеонун башында бирден лайк басып койгула, туугандар, жакшы ат экен. 5 айдан бери багып аткан аттарым дейт. Бул жакта Улам Кадыр акебиз. Кандайсыз, Улам Кадыр аке? Тынч. Жакшы, шүгүр. Аттардын маалыматтары зор дедиңиз, а? Аттын маалыматтары зор. Ошого эрте жазда алып, карап, кичине мээнет кылдык. Эми бул жагынан суутуш керек, а? Суутуш керек, аттар суутуш керек. Суу аз болуп турду аттар. Мына бул көк аттын маалыматын өзүңүз бир жакшы кылып бериңчи. Бул көк аттын маалыматын эгесин айтыш боюнча Базаргондон алган. Ал маалда өтө арык ат эле. Жоондору жор болуп, мал салга айдап ошентип келген экен. Анан айткан алган. Ат жакшы, ишеничтүү деп. Өзүңүз дагы мындай минип текшердиңизби атты? Өзүм ошол жерде минип текшерип, анан арык малда жаккан ат. Бирок айткандай эле ат, өтө тарбиясыз келген ат. Тарбиясы зор. Кароо да жакшы, жаш бала эми карай берет. Өтө таза ат анан баягындай шыла-пыла оонабайт дагы. Жашы эмне болду ошондо бунун? Жаш 2 асы. 5 жаш. Ден соолугу, буту колу? Баары жайында, жейич. Атта айып жок деп. Айып жок. Ушул жерде сурап атышат. Атты жакшы эле болгон. А, бул жерде өзүбүздүн палбандар дең. Сурап атат. Анда ачык эле сурай берейин. Кандай, жакшы эле сурап атабы Жакшы эле же? сурап атат. 300гө сурап атышат. Бирок ага сатылбады. Азыркы кое турган бааңыз канча болот? 500 000. 500 миң. Ат ишеничтүү. Келип минген адам билет атты. Бул мына өрөөндө өзү негизи палбан көп. Бүт жерден көтөрүп чабышат. Ушул жердеги эле палбандар болсо керек анда өзү чабабыз деген. Лидер палбандар болду. А, лидер палбандар болсо анда. Алар атты ушу мингенде билет да, сиз отурганда. Эми Жакшы балдар. соодасы бышпаптыр да, балким ушул видеодон кийин бышып калар. Жок, биз деле сатабыз деп неме болбадык. Ошо. Жөн көрүп калып эле сурап, кичине неме болду да. Мага бериң, чабайын. Эми сатайын деп болду. Сатам деп болбадым. Туугандар, ушул ат экен. Канча килограммдан жем берип бактыңыз? 4-5 килога чейин жеп атат. 4-5. Азыр арпа жеп атат. Буну кыйнабайбыз дедиңиз, а? Бул бас эле экен да бул, а? Мен кечээ күнү 3-4 күн мурун бир миндим. Анан ушу таң ашып атат азырчы. Кандайдыр бир 2 километр эле минип барып коркпойсуң. Жеп ичиши ушул экен да, көрүнүп турат, а? Туяктары кара туяк экен. Ат Жакында уят кылбайт, кудай кааласа. Уят кылбайбы? Кабагы. Моюну. Көкүрөк, төшү. Буттары. Азыктары аябай жакшы экен. Таза. Эми мына кыйнабай эле ойлогондо жантырат. Кимге барса да жакшы суутуп алсаң. Үзүрүн көрсүн дең, а? Үзүрүн көрсүн. Азыр эмне кыйнап эми элге көрсөткөн менен ат айнып калышы мүмкүн да. Ооба. Эми баккан билет. Анан боюн канча бар дедиңиз? Бою иши 1,60ка жакын. 1,55тин үстү. Үстү. 55 үстү. Эми алам дегендер Нокен, Ленин жолго келе бересиңер. Улам Кадыр ака, телефон номерди айтып өтүң. 708 менен 31 90 89. Муну экранга жазып койдум. Чалып кеңири. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар. А, буга чейин дагы Улам Кадыр аке көп аттарды саткан. Бирок көбүнүн арасынан азын эле алып калчу эле да өзүнө. Уже алып калган аттар экен бул. Мындан кийин ат алып деле сатпадыңыз, а? Жок. Башка иш кылдыңыз, устачылык. Эми бул ишти баштайсыз, сезон келди го. Эми баштайбыз. Ушунча ат сатып жатыр. Ушу бирөөнүн тилине кирип, бир ат возврат болуп келди. Бирөө. Бирөөнүн тилине кирип алат, бирөөнү ат алды, шака сатып бердим деди. Ушу эми маалыматын берди, ошону алып бердим. Бирок ат ойдо эле чыкпай калды, ошо кайтып келди. Ошонун чыры ушумача бүтө элек азыр. А, бүтө элек тең, э? Э. Жаман да бул. 6 ай, 6 ай болду кыстагы. Акчасын эмесем ортосу алып, буга бергем, атты ушу ишеничтүү деп. Ушу бир ат келди, анан моюнга алыш керек. Возврат ушу бүттү ат, калганы вообще возврат болгон жок. Баары жок, рахмат айтат. Ана. Баягы 150, 160ка саткан аттарыма рахмат айтат ушу ноокаттагыларчы. Ана. Жанагы, аке, иш кылган адам адашат экен да, кылбаган адам каякта адашат? Ошон үчүн бирөөнүн көңүлүн бирөө ат сатпай эле коюш керек экен. Ооба, эң туура. Азыр эң ошонун туура. акчасын үзө элек. Атты ат келди, үзбей атат акчасын же ана мына эртең, эртең, эртең деп атып, 6 ай өтүп кетти уже. Ана. Ооба, бул 100 сом жебесем. аттын соодасында өтө этият менен, бирөөнүн көңүлүн карабай, өзүң ишенип, өзүң текшерип, өзүң жактырып ал ишти кылыш керек. Өзүң алып, өзүң сатканга жетпейт экен. Эми койчу, эми сатып берип коеюн деп, жакшы пулга сатып бердим эле. Ушундай адамдар эми бар. Буюрса, бул аттар кайтып келбей турган аттар, а? Кайтып келбейт булар. Булар өзүмдүн колумда жүрдү да, 5 айдан бери уже характерин, баары жогун билип калдым бул аттардын. Анда, мынакей, туугандар, маалымат эми ушунчалык эле болсо керек. Көбүрөөк болуп кеткен болсо, кечирим Келип сурайбыз. көрүп минген адам деле жактырат аттардычы. Мына, келип көрүп, минип көрүп соода кылат, туугандар. Келип көрүп алсын. Анан Алган. пул которуп, заклад берип, анан андай кереги жок. Алган сатканга берекесин берсин, сиздер Ишенген жакшы адам сатып алгын, жөнөтсүн. аке. Саят берет. Лайктан басып койгула. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.